Борбордогу жашоо 1 секундка да токтобойт. Ар бир жаңы күн шаар көчөлөрүн акылга сыйбас ыргагы менен коштолот. Бирок биздин күн кандай гана жыйынтыкталбасын, биз ар дайым үйүбүзгө шашабыз. Ар бирибиз өзүбүздүн ажайып үйүбүз болушун кыялданабыз. Белгравия турак жай комплекси бул жерде бизди дайым күтүшөт. Мында үй бүлөлүк турмуштун бактылуу ирмемдери катылган. Белгравия жашоо үчүн табылгыс тандоо. Салам урматтуу көрүүчү, көрүп жатканыңыз кыргызча оңой. Бул көрсөтүүнүн алкагында биз кыргыз тилинин эрежелерин оңой өздөштүрөбүз. Бүгүнкү чыгарылышта биз синонимдер жөнүндө сөз кылабыз. Даярсызбы? Кеттик. Синоним бул бирдей түшүнүктү билдирген ар башка сөздөр. Мисалы, тез деген сөздү биз дароо, ыкчам, бат деген сөздөр менен алмаштырып колдонсок болот. Бул учурда бул сөздөр бири-бирине синоним болуп калат. Сиз синонимдер жөнүндө буга чейин уккансыз, бирок алардын пайда болуу жолдору жана түрлөрү болорун билчү белеңиз. Бүгүнкү көрсөтүүдө биз ар бирине кенен токтолобуз. Синоним грек тилинен бирдей аталышта дегенди билдирет. Тыбыштык түзүлүшү боюнча айырмаланып турганы менен бир эле түшүнүктү туюндурган маанилеш сөздөр синонимдер болуп эсептелет. Синонимдер көркөм каражаты катары стилдик максатта пайда болот. Синонимдерди окуп үйрөнүп жатып, тилибиз канчалык бай, канчалык кооз экенин түшүнөбүз. Себеби бир эле түшүнүктү ар башка маанилеш сөздөр менен, тактап айтканда синонимдер менен дагы туюнтсак болот. Мисалы, мекен деген сөздү ата журт, ата мекен, туулган жер деген сыяктуу синонимдер менен алмаштырып койсок болот. Демек, синонимдер тилибизди супсак, жагымсыз болуудан сактап, аны уккулуктуу, кооз жана көркөм кылат. Келгиле, айрым сөздөрдү синонимдер менен бирге таанып алалы. Атактуу, даңктуу, даңазалуу, белгилүү, көрүнүктүү. Кес, учур, мезгил, чак, убак, маал. Жайлуу, ыңгайлуу, оңтойлуу, ыктуу, оңуттуу. Абийирдүү, уяттуу, арнамыстуу, ызааттуу. Аалам, дүйнө, жер жүзү, дүйнө жүзү, ай аалам. Синонимдер жөнүндө жалпы түшүнүккө ээ болгондон кийин алардын түрлөрүн дагы билип алсак ашыкча болбойт. Синонимдердин негизги 6 түрү бар. Чочубай туруңуз, аларды ажыратуу оңой эле. Синонимдин алгачкы 2 тобу бул толук синонимдер жана толук эмес синонимдер. Толук синонимдер бири-биринин маанисин толук алмаштыра алган сөздөр. Тактап айтканда, сүйлөм ичинде алардын ордун алмаштырып койсо, сүйлөмдүн жалпы мааниси өзгөрбөйт. Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу чыгармасындагы каарман Майсалбек апасына «Апаке, ак сүтүңдөн айланайын, апакем» деп кайрылат. Эгер бул сүйлөмдөгү апа сөзүн эне деген сөз менен алмаштырып койсок, сүйлөмдүн жалпы мааниси өзгөрбөйт. Бул учурда апа менен эне бири-бирине толук синоним. Ал эми толук эмес синонимдер бири-биринин маанисин жарым-жартылай гана алмаштыра алат. Мисалы, кооз жана сулуу деген сөз бири-бирине толук эмес синоним. Себеби биз сулуу кыз деп айта алабыз, бирок көркөм кыз деп айтканыбыз орунсуз болуп калат. Ошол эле учурда биз көркөм адабият, көркөм фильм дей алабыз, бирок сулуу фильм, сулуу адабият дегенибиз жагымсыз угулат. Синонимдердин дагы бир түрү контекстик синонимдер. Биз аларды берилген сүйлөмдүн же текстин ичинде аныктайбыз. Мисалы, ишкананын чоңу аткарылып жаткан иштерди жактырды деген сүйлөмдү алалы. Эгер биз чоң деген сөздү өзүнчө бөлүп карай турган болсок, анын синонимдери зор, ири, алт, эбегейсиз деген маанини бериши керек болчу. Бирок бул сүйлөмдүн ичинде чоң деген сөз башчы, жетекчи деген маанини туюнтуп калды. Ошентип бул контекстик синоним. Синонимдерге тиешелүү кызыктар муну менен эле бүтүп калбайт. Синонимдер эфемизмдер жана табуу сөздөр аркылуу да пайда болот. Эфемизмдер жана табуу сөздөр деген эмне? Кыргыз эли сөз баккан, сөз кадырлаган, ар бир сөздү өз орду менен колдонгон эл. Ошондуктан жагымсыз, орой угулган сөздөрдү алар башка сылык сөздөр менен алмаштырып колдонушкан. Тил илиминде бул көрүнүш эфемизм деп аталат. Бул элдин маданияты менен байланыштуу. Мисалы, төрөдү деген сөз кулакка орой угулушу мүмкүн. Мындан улам биз көз жарды деген сөздү колдонобуз. Же дагы бир мисал.
өлдү деген сөз кулакка одон угулушу мүмкүн. Мындан улам биз аны башка сылык сөздөр менен алмаштырабыз. Мисалы дүйнө салды, дүйнөдөн кайтты, көз өттү. Булардын бардыгы эвфемизм. Ал эми табуу сөздөр элдин аң сезимине, ишенимине байланыштуу пайда болгон. Тилдеги айрым сөздөрдү өз аты менен атабай, жымсалдап тергеп айтуу табуу деп аталат. Мисалы, карышкыр деген сөздү айтса, карышкыр келип малды жарып кетет деп эл бекем ишенген. Ошондуктан ал сөздү атабай, анын ордуна бөрү, кашабаң, көксерек деген сыяктуу сөздөрдү колдонушкан. Ошондой эле оорулардын да атын өзүнүн аты менен атабай, улуу тумо деген сыяктуу айкаштарды колдонушкан. Мунун баары табуу. Синонимдердин дагы бир түрү диалектикалык синонимдер. Мисалы, чыны деген сөзгө пияла деген диалект синоним болуп түшөт. Келиңиздер диалектикалык синонимдердин айрымдары менен таанышып алалы. Акча, пул, жоолук, оромол, бал, асел, жумуртка, тукум, бадавот, кесе. Ошентип, кыргызча оңой көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышында биз тилибиздин бай экенин далилдеген синонимдер жөнүндө сөз кылдык. Синонимдерди үйрөнүп, кебибизде жигерди колдонсок, айткан сөзүбүз уккулуктуу жана жагымдуу болот. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө, жүздөшкөнчө, амандашканча, учурашканча. Борбордогу жашоо 1 секундка да токтобойт. Ар бир жаңы күн шаар көчөлөрүн акылга сыйбас ыргагы менен коштолот. Бирок биздин күн кандай гана жыйынтыкталбасын, биз ар дайым үйүбүзгө шашабыз. Ар бирибиз өзүбүздүн ажайып үйүбүз болушун кыялданабыз. Белгравия турак жай комплекси бул жерде бизди дайым күтүшөт. Мында үй бүлөлүк турмуштун бактылуу ирмемдери катылган. Белгравия жашоо үчүн табылгыс тандоо.